Кийинки Портер бир унаасы ак түстүү, дөңгөлөктөрү кышкы. Пробег 240 миң километр жүргөн, объем жылы 2000 жылкы, объем 1.6, коробка механика, телефон номери 0551 16 16 05. Ички салондор велюр. Кийинки унаа Портер 1, 2000 жылкы, баасы 6300 доллар, телефон номери 0500 11 40 0501 менен или 0511 менен, жок, 0501 менен 40 27, аягы 27 окшойт. Что-то маркер менен кайра кайра үстүнө басып жазып коюптур, жакшы окулбай калыптыр. Биз азыр мына ушул унааларды тартып койдук, кийинки унааларды. Портер 1 унаасы, жылы 2004 жылкы, объем 2.6, баасы 7500 доллар, телефон номери 0500 50 94 23. Ички салондор кожин салон. Бүгүн кеч аяк чыгарабыз да. Не дейсиз? А? Кайсы видеону? Мен Портер 500 десем, сен 400 деп коёсуң. Ал клиенттер мага чалып алып, кана дейт. Эме сатып жүрдүм да. А, ошо анча мынча да адашып калабыз да. Кийинки Портер унаасы. Жылы 98 жылкы, коробка механика, объем 2.5, баасы 5300 доллар, телефон номери 0778 50 94 23. Бир жагы минус да, бир нерсе кетет да. Портер сиздердикиби? Ооба. Баасы канча болот окончательно? 5000. 5000 доллар болот. 5200 средний Портер. Только айдаш керек экен да? Только айдаш керек, акча табыш керек. Портер каякта, ушул жакта эле жүргөнбү? Ооба, Бишкек. Бишкекте жүргөн. Эч жери краскаланган эмес, болору болгондо алып келген. Не дейсиз? Мына ушул кишилердики экен. Зык Портер ал. Зык. Эч жери краскаланган жок, жери жок. Родной краска, Бүт родной. Эркекче Кореяда кандай экен ошол ойдо. Эркекче сатып алышат, эч кандай краскалабай. Кийинки унаасы. Портер 1 унаасы. Дөңгөлөктөрү кышкы, бирок жазылбаптыр. Мына Портер силердики эмес анын аркысы. Бул Бишкек экен, Кореяга эмес дейт. Кийинки Портер 2 унаасы. 2007 жылкы, коробка механика, объем 2.5. Ички салондор кожин салон. Салам алейкум, байке. Алейкум салам. Баасы канча болот окончательно? 9200. 9200. Телефон номериңизди да айтып кое берелиби? Айтып коюңуздар. 555. 0555. Дагы бир жолу 555. 555. 025. 025. Ушул номерге чалып байланышсаңыздар болот. Портер Бишкекте эле жүргөн да? Бишкекте эле жүргөн, бир колдо жүргөн. Бир ээсинен экен да? Состояние завод. Краскаланган жерлери жок экен, а? Жок, вообще завод. Родной экен, заводский краска. Артында морозильниги дагы бар экен. Магазиндерге ташыган абдан жакшы ыңгайлуу унаа экен. Кийинки унаа. Nissan унаасы. Ау, Isuzu дейт. Машина сиздердики эмеспи? Баасы канча болот окончательно? Болору. Болору 5,5 дейт. Пробег 155 миң километр жүргөн. 2011 жылкы, объем 2.8 турбо дейт. Баасы 5,5 миң доллар болот экен. Телефон номери 0556 60 03 95. Не дейсиз? Самосвал экен, жок, биз YouTube'га тартып атабыз. Самосвал. Артында тартып коеюн. Мына ушул жерде терезесин оңдош керек экен. Биз азыр мына ушул унаадан баштайлы. Наркы унааны тарттык. Кийинки унаа Портер 1 унаасы, көк түстө. Жылы 2002 жылкы. Пробег 318 миң километр жүргөн, коробка механика, объем 2.5, 2.6 экен. Ассаламу алейкум, аке. Баасы канча болду окончательно? 6,5. 6,5. Телефон номериңиздерди көрсөтүп коеюн. Телефон номери мына ушул номерде: 0702 51 85 55. Портер каякта жүргөн? Каракол. Караколдо жүргөн. Ысык көлдө жүрүптүр, Каракол шаарында. Бул кайсы канал? Жарнама кейжи деген. Иә. Жарнама кейжи. Ютубта. Кийинки машина. Портер 1 унаасы, мына ушул жерде кичине чиреген жерлери бар экен. Портер 2 экен. Жылы 2004 жылкы, объем 2.5. Коробка механика, баасы 6300 доллар. Телефон номери 0708 20 42 05. Салондор кожин салон. Кийинки унаа. Биз мына ушуналарды тарттык экен. Эки баасын айтып. 2000 сом берсин, кутул. Портер 2000 сом берсин. 1 унаасы. Онда Пробег 240 километр жүргөн. 2002 жылкы, объем 2.6. Телефон номери 0551 16 16 05. Көзүң ачык. Буну баягы тартып бас. Мен аркасында 1,5. Кийинки унаа. Портер 1 унаасы.